Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 29-апрель 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда 10:30га карата курс валюталарды көрүп алыңыздар, достор. Партнер акча алмаштыруу жайынан баштайбыз. Бул жерде доллар 88 сом 80 тыйын, евро 95 сом, рубль 94,8. Манистрим, достор, бул жерде доллар 88 сом 80 тыйын, евро 94 сом 90 тыйын, рубль 94 тыйын, фунт 113 сом. Рубль төмөндөп кетиптир, туугандар. Бүгүн дүйшөмбү. Финка банк: доллар 88 сом 80 тыйын, рубль 94,5 тыйын. Бонус: доллар 88 сом 80 тыйын, евро 95 сом, рубль 93,9, лира 2 сом 50 тыйын. Эко Исламик банк: доллар 88 сом 60 тыйын, евро 94 сом 40 тыйын, рубль 95 тыйын, казак теңгеси 0,14 тыйын. Рубль Эко Исламик банкта жогору экен, туугандар. БМК акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде рубль боюнча 94 тыйындан алып, 95,5 тыйындан сатат. Доллар 88 сом 80 тыйын. Фунт 112 сом бүтүн 3. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун эң башкысы. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.